Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз бул жерди басып туруп акча салып алабыз, 12 доллар. Ал үчүн биз бул сетти тандайбыз, BEP20 USDT. Себеби бул сетке биржадан акча салганда биз комиссия түшөт. Акча негизи 3 мүнөткө чейин түшөт, 3 мүнөткө чейин күтүшүңүздөр керек. 12 доллар. Анан бул жерди басып туруп, бул жерди басып, анан бул жерди басабыз, стартты. Мынакей, 3 доллар түштү. Эми азыр ушуну чыгарып туруп, анан бул тарифтер боюнча айтып берем. Азыр биз буну чыгарыш үчүн биз withdraw деген жерди басып, адрес салып келип коебуз. Мына, достор, 3 доллар жаздык. Бул жерге Bitget биржасынан адрести алып келип койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Эми түшкөнчө мен тарифтер боюнча сиздерге маалымат беремин. Бул жерде VIP 1 тарифинде бизге 25% түшөт экен салган акчабызга карата, 90 күн иштеп берет экен. 12 доллардан баштап 51 долларга чейин акча салып иштесек болот. Андан кийинки тарифке 52 доллардан баштап акча салсак болот, 26% түшөт, 90 күн иштеп берет. Андан кийинки тариф 152 доллар экен, бунда 27% түшүп берет экен, мында дагы 90 күн иштеп берет. Андан кийинки тариф 452 доллардан башталат, мында 28% түшүп берет, 90 күн иштеп берет деп жазылып турат. Эми, достор, VIP 10го чейин бар экен. Эскерте кетчү нерсе, бул жерде 90 күн иштеп берет деп айтылып жатат, бирок ошончо убакыт иштейби, иштебейби, мен да билбейм, достор. Риск бар, себеби өзүңүздөр көргөндөй, процент аябай чоң процент менен төлөп берип атат. Мисалы үчүн, мен азыр 12 доллар салып эле, бүгүн эле 3 долларын чыгарып алдым. Азыр түшкөндө көрсөтөм сиздерге. Анан биз акча салууда, мисалы үчүн, акча салууда да, чыгарууда дагы Binance, Bybit, OKX, Gate.io, Bitget, Coinbase, ушул биржаларды колдонсок болот. Анан могу сервис деген жерге кирип, мисалы үчүн, Телеграм группасына кирсек болот, 24 саат бою жооп берген админине байланышсак болот. Эми бул жерден канча адам киргенин көрсөк болот. Ал эми адам чакыруу үчүн ссылканы бул жерден алабыз. Бул жерден копировать этип алып, ошол ссылка аркылуу адам чакырсак, бизге 3%: биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат экен. Ушундай экен. Биз азыр эле акча чыгарганбыз, мынакей, көрсөк болот. 12 доллар салынганы 19.04.2025 жылы 21ден 14 мүнөт өткөндө 3 доллар чыгарганбыз. Мына, достор, 3 доллар биздин баланска келип түштү. 2025 жылы 04-ай 19у 21ден 14 мүнөт өткөндө түштү. Ошондо биз 14 өткөндө чыгарганбыз, 14 өткөндө түшүптүр. Канча бир секундтун эле ичинде түшүптүр, 33 секунд өткөндө түшүп, достор, 10 секундтун ичинде түшүптүр. Биз 23 секунд өткөндө чыгарган экенбиз. Ушундай, достор. Бул жака акча салып иштейбиз. Акча салып иштегендиктен риск бар, ашыкча акчаңыздар болсо гана кирсеңиздер болот. Бул 100% акчаңыздарды ашыгы менен чыгарып аласыздар деп мен гарантия бере албайм. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Рискке даяр болсоңуздар, кирсеңиздер болот, жоопкерчилик өзүңүздөрдө. Мен дагы өзүм риск кылып иштеп жатам. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.